Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Нуркейж YouTube каналынын катталуучулары! Биз мына Владивостоктун Находка шаарында турабыз. Бул кыргыз туугандарыбыз азыр жөнөп атат Кыргызстанга. Бизде шам болуп калды, мынакей күн батып. Мына бул жерде төртөө дагы жолго чыгат: Карнивал, Kia K5 жана Соренто, бул К7. Бул туугандарыбыз таштан чийилбеш үчүн, сактаныш үчүн ушинтип алдыларын жаап атышат. Мынакей, шашпастан мына жандагы эшиктерин дагы мына ачкан да. Мынакей, мына ушундай. Азыр өздөрүнөн дагы маалымат алып беребиз. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Алейкум ассалам. Асан акем, бул жөнүндө айта бересиз, жолдогу кыйынчылыктарды, жаңы келгендерге кеңештериңизди айта бересиз. Жолдо кыйынчылык ошол биринчи келгендерге эмне дейбиз, ушинтип машинанын бампер, капотту чапташ керек ушинтип. Азыр тыныч, Казакстанда жол ремонт болуп атат жана битум, смола дегендер машинени шакмар кылып таштайт. Ошон үчүн монтип чаптайбыз да. Анан жолдо эми ошо карап айдаш керек, ямалар көп. Эрежени сактап дегендей, а? Эрежени сактап жана газ менен жүргөндөргө советибиз: заранее навигаторду настройка кылыш керек заправкадан заправкага. А то заправка газы түгөнүп калып, автомат коробкасын сүйрөп, коробкаларын өлтүрүп алып, ошентип түшүп калгандар да көп жолдочу. Ошондой. А так эмне дейбиз, ошо башка кыйынчылыгы деле жок эми. Жол азабы, көр азабы дейт мурдатан эле. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, газ менен кыйынчылык дейт, бирок аны силерди алдыда чагылдырып беребиз биз өзүбүз. Бул кишилер бүгүн жолго чыгып атат. Анан, Дастан аке, айта кетсеңиз, майды да ушул жерден алмаштырдыңыздарбы? Ценасы кандай болот? Обязательно алмаштырыш керек бул жактан, потому что кээ бир машинелерди алгандан кийин текшериш керек. Кээ бир машинелер шагырап жана шупка май илешпей чыгып атышат да, мына последний момент андай көп болуп атат. Ошон үчүн желательно майды алмаштырып алуу керек. 5000ден 10 000ге чейин расход болот машинеге карап. Фильтр, масло, баардык нерсе бар бул жакта. Кааласаңар, корейский куюп берет, кааласаңар, японский. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр. Дагы биз сиздерге эртең газ менен кандай барышыбызды толук чагылдырып беребиз. Биздин каналга катталып, подписаться кнопкасын басып, лайк басканды унутпаңыздар. Мынакей, биякта кыргыз туугандарыбыз дагы мына ушул машинелер менен жөнөп атышат.